Дегенден кийин «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар» деп үч ката такбир айтылгандан кийин Алхамду менен зам сура окулуп, рүкү саждага барылат. Ошентип биринчи ракат бүтөт. Экинчи ракат окулганда аввал Алхамду менен зам сура окулуп бүткөндөн кийин, рүкүгө кетпестен туруп, жанагыдай дагы үч жолу «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар» деп такбир айтылып бүткөндөн кийин, төртүнчү такбирде рүкү, анан саждага барып, каадага отуруп, намаз бүтөт. Намаз бүткөндөн кийин «Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, аллаху акбар, Аллаху акбар, ва лиллахил хамд» деп такбир таштык айтылыш керек. Бул важип. Курбан айттын Арфа күнүнөн баштап Курбан айттан кийин 3 күнгө чейин ушуну ар бир фарз намаздан кийин такбир айтышлык важип. Муну ар бир жамаат менен окуп жаткан жерлерде, өзүңүздөрчө окуп калсаңыздар дагы, ушул такбир таштыкты эсиңиздерден чыгарбай айтып туруңдар. Бул жөнүндө пайгамбарыбыздын айткан сөздөрү бар: кимде ким эгерде ушундай бир мушкул ишке кажатман болуп кала турган болсо, иши жүрбөй калган болсо же бир кырсыкка учурай турган болуп калса же бир палакат боло турган болсо, «Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, аллаху акбар, Аллаху акбар, ва лиллахил хамд» десе, ошол адамдын жолу ачылып кетет.